There are places where the land preserves the memory of generations, where the wind still carries the voices of ancestors. From the heart of this land, a call comes. And this call travels beyond the horizon. Across endless sands, across rivers and seas, across lands where the wind remembers ancient roads, across the northern expanses where people have lived in harmony with nature for centuries. And everyone who has heard this call sets out on a journey. The roads meet again in the heart of Kyrgyzstan. The 6th World Nomad Games. Жакында Кыргыз жергесинде көчмөндөр оюндары болгону турат. Уюштуруу иштери кандай жүрүп жатат? Бул боюнча маалымат алуу үчүн Алтынбек Максутовго кайрылдык. Көчмөндөр оюндары келип атат. Ушу көчмөндөр оюндары боюнча тарыхы, ким тарабынан демилгеленген, ЮНЕСКОга киргенлиги боюнча бир кеңири коомчулукка маалымат берсең. Эми баягы көчмөндөр оюндарынын баштан баштап ошол 11-жылдан баштап, мурдатан баштап демилгеленип, анан 13-жылдардан баштап ишке баштап, 14-жылы бизде биринчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өткөрдү. Анан 16 экинчиси, 18 үчүнчүсү болду. Ошентип мына Түркия, Казакстан анан бизге 6-чы оюн келип отурат да. Эми мунун тарыхы аябай кенен. Буга өзүнүн салымын кошкон адамдар көп. Анан эң баштысы ошол 14-жылдан баштап Маданият министрлигине тапшырма берилген экен бул баары. Кырчын жайлоосунда бир өзгөчө конокторду тосуп ала турган бир өзгөчө жер болсун деп. Анан ошол кезде бир 2 ай калганда мага сунушталган башкы режиссер болуу боюнча. Анан ошол жерден кырчын жайлоосунун системасын түзүп, анан жылдан жылга өнүп өсүп атып, азыр көчмөндөр оюндарынын 70% ошо кырчын жайлоосунда өтө турган болот. Азыркы бул Ушуну маданий программасы менен кеңири түшүндүрүп айтып берсеңиз, ачылышы Бишкекте болсо, анан Көлдө, Кырчын жайлоосунда ошолор боюнча. Быйыл мурдакы көчмөндөргө караганда эмнеси менен айырмаланып атат? Өзгөчөлүгү чоң. Мурдакы биз басым бере албаган, көп нерселер бар, каражаттын же убакыттын азгына жетишпей алган нерселердин баардыгын быйыл 6-чы оюнда өтө бүт баардыгын даярдык менен жакшы көрсөтүп атабыз да. Бул мурдакы көчмөндөргө караганда айырмасы бул аябай чоң көлөмгө айланды. Мурдагыдан 10 эсе чоңойду. Мурда бир 3 эле кичинекей локацияда өткөрө турган болсок, мында чоң локациялардан жетөө, баардыгын кошкондо бир 50дөй чоң локациялар курулду да. Бул ачылыш аземинин Бишкекте болушу, бул географиясынын чоңоюшу өзүңүздөр көрүп атасыздар. Калгандары биринен баштап 6-сына чейин сүкүлдө өтөт. Ал жакта чоң 6 локация бар, ошону менен 7 локацияда өтөт. Анын ичтеринде 20дан 30тан ордолор бар, спорт оюндары өтө турган жерлер бар, маданий тарабынан, илимий тарабынан өтө турган жерлер болуп күчөдү. Биринчи бул Бишкек аренада ачылыш аземи өтөт. Андан кийин көлгө баратканда Курманжан Датка музейинде баардык ушу келген катышуучулардын баарына канча мамлекет катышса ошолордун желектери жана биздин ошол сүрөтчүлөрүбүздүн жасаган скульптуралары, сүрөттөрү, анан өзгөчө дарбазалар менен ошол жерден тосуп алып, анан ошо биздин маданиятыбызды, музейибизди көрүп, бүт баардыгы өздөрүнүн локациясына жайгашат. Андан кийинки бул
Рухордо көчмөндөр санаты деген фестиваль ошол жерде өтөт. Бул башат деп аталат. Башында ата бабаларыбыздан кандай музыкалар келген болсо, кандай кылып өткөн болсо, кандай кылып ыр алып барып күй ойноп, аткаруучулук кылса ошол өнөрдү дүйнө жүзүнүн катышуусунда 4 күндүк конкурс болот ал жерде. Андан кийинки локация бул Ат майдан. Ат майданда көчмөндөр жаңырыгы деген фестиваль конкурс болот. Ал жерде дүйнө жүзүнөн келген эл аралык катышуу, бул дагы сынак. Ал жерде азыр 20 мамлекетти тандап алдык сынактан өткөрүп. 20 мамлекет бул этно ырлар боюнча таймаш кылат, анан дүйнөлүк хиттер боюнча, дүйнөдө хит болгон ырчылар, булар профессионалдуу эстрадалык этно ырчылардын катышуусу болот. Бул дагы биринен баштап 4-үнө чейин ошол жерде булардын калыстар тобу да аябай жогорку деңгээлде дүйнө жүзүн тааныган адамдар. Кыргызстандан бирөө гана болот, калган 4-өө чет мамлекеттен келген калыстар тобу болот. Анан ал жердеги өзгөчөлүктөр ар бир, мисалы үчүн Рухордодо 8 өзүнчө локациялар бар. 8 жерде параллельно эртең мененки эртеден баштап кечке чейин ошол сынактар тынбай кетип турат да, баардык жеринде иштеп турат. Андан аркы Дордой Номад, ал жерде Номад Фест деген эл аралык фестиваль болот. Фестиваль бул этно бий боюнча, этно мода, анан көчмөндөр жылдыздары деген бул башка мамлекеттен биздин биригип алып аткара турган өмүрлөр, анан дүйнөлүк конорочулордун сынагы ошол жерде. Ал эми кырчында 7 область 2 шаар, анан коомчулуктан катышкан 20 ордо, бардыгы республикалык таймаш болот да, мындайча айтканда. Ал эми жабылыш аземи 6-сында болот. Ал эми азыркы даярдалып жаткан бул бир эле биздин программаны көрүп жатасыздар. Бир программа бул кырчындын ачылыш аземине. Биз баягы жылдан жылга бири-бирине окшошпосун деп быйыл аябай татаалдаштырып бул коюлум мюзикл түрүндө коюлуп жатат да. Бүт бар музыка, ыр менен ырдала турган, анан ошол талаптарга жооп бере турган боз үйлөр дагы, көч дагы көчмөндөрдүн маданиятын мюзикл кылып жасап атабыз да. Булардын баардыгынын азыр өзгөчөлүктөр кийимдери менен, аттары бар, төөлөрү бар, өгүздөрү бар деген ошолору менен болот. Ал эми бул стадион ичинен жөөчөндөрүн бөлүп, анан кырчындан баардыгын бириктиребиз. Ар бир биздин Шамдагай жигиттерибиз дагы, каскадерлорубуз дагы ар бири өзүнчө ушундай зоналарда болуп жатат, анткени бир жерге батпайт да. Кырчындыкы чоң сахнасы. Ошолдун баардыгын эми ошол 26-сынан баштап кырчында бириктиребиз. Бул бир эле программа болуп саналса, бизде ушундай программадан 835 иш-чара программага кирди, өкмөттөн бекитилди. Биздин Кыргызстанга бул көчмөндөр оюндарын сынап келген эң башкы себеби, бизде биринчи көчмөндөр оюндарын баягы 3-үсүн өткөндөн кийин документ башка жакка берип өткөрүүсүн бергенде документтерибиз жаза албай калган да. Биз ошолордун баардыгын жасап чыктык. Эл аралык деңгээлде башка дүйнө жүзүнө барганда дагы ошол концепция, ошол жоболор менен өтүш үчүн ошол жоболордун баарын жаза алып чыгып, азыр эми көчмөндөр оюндары башка мамлекетке берилсе дагы ошол жобо менен иштелип кете берет десек болот да. Анан бул башындагы авторлор дагы ошол символундагы көчмөндөр жөнүндө нерселердин баардыгын азыр мамлекетке өткөрүлүп берилип, атайын катчылык түзүлүп, азыр ошол катчылык алып баруу иш алып барып жатабыз да. Айтсаңыз, мына ушу оюндарга байланыштуу транспорт менен ташуу ошол оюн жүрүп аткан учурда мейманканаларды, негизи эле тейлөөнүн баасы кескин өсүп кетет да ошондой учурда. Ушунун алдын алуу боюнча уюштуруу тобу кандай иш-чаралар көрүлөт? Уюштуруу тобу өтө баштан баштап алып барды. Мурун жөнөкөй эле боз үйлөрүбүздүн баасы бир күнгө 40 000, 50 000, 60 000 болуп кетчү. Мында атайын баалардын баарын ошолор менен сүйлөшүлүп, күнүнө 10 000 сомго чейинки гана бериле турган болуп, бүт баарына бирдей каралып түзүлдү да. Андан тышкары жатаканаларды дагы көбүн эсе ушул мамлекеттик, бул биздин катышуучулардын баардыгы ошол мамлекеттик пансионаттарда, анан жеке пансионаттарга алдын ала сүйлөшүлүп такталган. Ал эми автоунaalар кандай барат? Мисалы үчүн Бишкектен келген коноктордун баардыгы барат. Ар бир ушул Өрнөктөн баштап, Кырчынга, Бурлардан баштап ар бир жерде чоң-чоң автоунаа токтоочу жайларды уюштурушту. Ал эми ошо Өрнөктөн баштап Кырчынга чейин
атайын уюштурулган маршруттар тынбай каттап турат. Алардын баардыгы биздин элибиз үчүн жана коноктор үчүн бекер болот. Негизи сизге маалым болсо керек да, жалпы катышуучулар канча өлкөдөн келет жана саны канча деп болжолдоп атасыздар? Азыр негизи 118 мамлекет болду. Биз маданият менен спортту кошкондо, анан илим жагын кошкондо 118 болду. Бирок биз анын азыр келгенден кийин дана тактап туруп, анан кийин чыгара албадык. Мурун буларда баягы мындай чыгарып өчөбүз, бирок азыр көп келсе, катча турган болсо, 100дөн ашат, 100 мамлекеттен ашты. Азыр такталганы спорт тарабынан 113, маданият менен бат барабы биргенде 118 азыр. Мурунку көчмөндөр оюндарына салыштырмалуу артыкчылыгы эмнеде болот деп ойлойсуз азыркынын? Анан материалдык техникалык базасы кандай азыркы көчмөндөр оюнунун? Материалдык техникалык базасы мурда биз башка мамлекеттерге кайрылып, ошо техникалык базаны көркөмдүк жактарын суранып келсек, мында 90% бул мамлекеттик өзүбүз ушул Кыргыз маданият сервис деп түзүлгөн. Ошол жерге жаңы техникалары буга чейин да алынган, жыл сайын алынып келатат. Азыр өтө күчтүү бир сервис көрсөтө турган бир мекемеге айланды да. Мурда мисалы үчүн көчмөндөр оюндарынын ачылышы же жабылышына $3,5 миллион аппаратты биз ижарага алчубуз. Азыр болсо андай деле жок, 90% өтүрөт. Жаңы чыккан техникаларды гана кичине гана башка ижарага алып атканыбыз болбосо, баардыгын ошо маданият сервис өзү кызмат кылып атат. Бул каражат кайра эле мамлекетке түшүп атат десек болот да. Анан көрүүчүлөрдүн саны да бизде аябай өстү. Келе турган көптөгөн биздин конокторубузга шарттарды дагы колдон келишинче жакшылап түзгөн. Мисалы үчүн, Кырчын жайлоосу өтө чоң, кенен 52 гектарга биз ошол ордолорубуздун баардыгын, өзгөчө шаарларыбыздын баарын курдук. Ал жерде тамак ичүү жагы. Эми тамак ичүүнү буяктагы эң өзүн көрсөтө алган, мындайча айтканда тажрыйбасы чоң ресторандардын баары барып атышат. Бул Гербен сарайдын ичинде, тышында дагы отура турган, ылайыкталган чатырларда отура турган, тамак иче турган эркени бул Кыргызстандын деңгээлин жогору деңгээлде көрсөтөт. Экинчи бул эски базарды курулуп атат да. Курулуп бүттү. Азыр ошолордо эми кооздуктар жүрүп атат. Ошол кооздолуп бүткөндөн кийин аякта дүйнө жүзүнөн 60 мамлекеттен катышуучу кол өнөрчүлөр келип ошол жерде өзүнүн иштерин баягы элдерге тартуулайт, анан тажрыйба алмашат да. Мындайча айтканда масштаб аябай чоң. Этно шаарча ошо Кырчындагычы өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү. Анан Кут Ордо деп курулган сактаналары, мурдакы ар бир ордонун мисалы үчүн областтарга, шаарларга, коомчулукка биз өзүбүз ошол дарбазаларын өзүбүз кооздоп, жакшынакай кылып, концепция менен жасап өзгөчөлөндү да. Аны барганда күндүзү да өтө кооз болот, түнкү киргенде дагы баардык жерге жарыктандыруу коюлган. Анан чоң көйгөй бул ажаткана маселеси дагы бар да. Ошол жерлердин баары ойлонгон. Өзүн ошол жерден кетип тазалап, ошол жерден мындайча айтканда тазалоочу сооружение курулду. Бул дайыма ошолдор жетет. Ал эми Кырчын бул жыл бою иштей турган этно комплекске айланат. Жакшы. Анан айтсаңыз, негизи эле көчмөндөр оюндары Кыргыз үчүн бул эмне? Анан чет элдик жарандар үчүн, чет эл көлүктөрү үчүн бул эмне? Спорттун түрү кандай деп ойлойсуз? Бул эң негизги. Бул жерде олимпиададай болуп спорт эле эмес да. Бул жерде маданият да бар, анан илим да бар да. Бул эмне үчүн жылдан жылга мамлекеттердин өсүп атканы, бул ошол 3 чоң компоненттен кошулуп, бул өзгөчөлүктөр бар да. Мисалы үчүн, бул жерде биздин келечегибиз болгон кийинки муунга дагы алып кала турган ата бабалардын мурасын, руханий байлыктарды топтой турган көп нерселер бар. Экинчиден, өзүбүздү таануу болуп саналат да. Биз көп нерселерди биз убагында жоготуп жибергенбиз. Азыр ошонун тарыхы изилденип, мисалы үчүн жөнөкөй эле кийимдерибиз кандай болгон, маданиятыбыз кандай болгон, мынча оюн каяктан чыккан, эмнеден улам келип чыккан, бүт бул жерде ошолордун баардыгын казып, чукуп, жылдан жылга көбөйтүп, дүйнө жүзүнө таанытты. Экинчи чоң нерсе бул туризм. Кыргызстандын жогорку деңгээлде таанытып, экономикалык жагынан жардам берүү. Өзүңүз байкап атасыз, жылдан жылга Кыргызстанга келген туристтер аябай көбөйдү. Ошого бул көчмөндөр оюндарынын саны абдан чоң десек болот. Анткени убагында биз ызычуу эле болуп аткандан кийин, көчмөндөр башталгандан кийин бир жакшы нерсеге өтүп, биз жакшы жагыбыздан тааный баштады да. Бул ушундай чоң иш чаралар
мындай иш чаралар баардык эле мамлекеттер жасай албайт. Акчасы көп мамлекеттер да жасай албайт. Эң башкысы идея, анан ошону кыла ала турган нерсе ушул бизде жаралып калганда биз кыргыз эли аябай сүйүнүшүбүз керек. Ал эми ушул коротуп көптөр айтып атпайбы, ушунча акчаны коротуп эмне кереги бар эле, ушуларды салып эмне кереги бар эле деп. Өсө турган мамлекет ошондой амбициясы чоң нерселерди алдына коюп, ошолорду куруп, анан өсөт. Анан бүт баарын эле ачка калдык, ток калдык же бул бияка бербей дей берсек өсө турган эмес. Ошон үчүн ал эми биз дагы эсептегенбиз. Мисалы үчүн азыркы биз коротуп аткан акчаны коротуп ошол маданий иш чараларга короткон жана курулуш иштерине коротконду биз сунуштаганбыз өкмөткө да. Ушуну биз бир жумада актай алат экенбиз, актап берели дедик. Жок, биз элибизге бекер болсун, элдерибиз кыйналбасын, элдерибиз көрсүн, акчадан эмес руханий байлык көбүрөөк алсын деп көп нерсенин баарын бекер кылды. Ата биз деген эсептеп чыкканбыз. Биз ашыгы менен акча таап отурганбыз. Ошону кичинекей эле сумма менен койгондо биз ашыгы менен ушу короткон акчаны бир жумада тапмакпыз. Ал эми бул жылдап кете турган нерселерди деп атпайбыз. Мурун шашылып утурумдук кыла турган болсо, азыр ар бир жерге, мисалы үчүн азыркы биздин замандаштарыбыздын скульпторлордун скульптурасы, сүрөтчүлөрдүн сүрөттөрү, композиторлордун, музыкалар жазуучулардын жазган чыгармаларынан бери калсын кийинкиге деп. Азыр ошол жерлерде отуруп алып туруп болуп аткан нерселерди дагы сүрөткө тартат. Конкурс өткөрдүк көчмөндөр боюнча. Биздин мурункулар кыйын болду. Ар бир замандын, ар бир убакыттын өзүнүн кыйындары бар да. Ошолордука калсын деп азыр ушулар ар бир өзүнүн салымын салып аткан убакта өзгөчө мындай көңүл бөлө турган нерсе. Мисалы үчүн бул музыканын жаралышы, ушул тексттердин сценарийлерин да бир топ күндө алат. Биздин мамлекет ушундай чоң иш чараларды өткөргөндү үйрөндүк десек болот да. Чоң механизмга бизден башка мамлекеттер жардам сурай баштады. Азырчы чет мамлекеттер бизге дагы ушундай иш чараларды өткөрүп бергенде биз башка өнүккөн мамлекеттерге да барып ушундай иш чараларды өткөзүп жүрөбүз. Азыр бизде тажрыйба бар. Азыр ар бир эме мен жасай алам деп өзүнө өзү ишеним пайда болду десек да болот да. Бул ишеним чоң жетишкендикке жеткизет. Анткени адам өзүнө иштесе деградация болуп жок болот да. Ал өзүнө ишен биз деле кыла алат экенбиз да. Биз деле өнүксөк болот экен да. Биздин деле колубуздан келет экен да деген нерсе. Мындай чоң иш чаралар ошолорго адамга күч дем берип, анан тажрыйба берет. Ошонусу менен баалуу десек болот. Рахмат Алтынбек Аскарович, кызыктуу убактыңызды бөлүп, кызыктуу маек куруп бердиңиз. Рахмат. Сиздерге да рахмат.